мекенге салым кошом деген инсандар үчүн бул видеону тартып жатамын. Ким келечек үчүн, өлкөбүз үчүн бир салым кошом десе, ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Биздин 7 областыбыздын бири бул Баткен облусу. Баткен облусу бул ошол жакта биздин көп жарандарыбыз, көп кичинекей балдарыбыз бар. Ошол жерде жашаган эл болгон үчүн ошол Баткен обласы Кыргызстандын бир бөлүгү болуп азыркы күндө турат. Ошол жакка салым кошом десеңиздер, келиңиздер. Ошол жакта кичинекей бөбөктөр үчүн ушундай сонун китептер бар. Бул окуяны айтып берейин, эмне болуп ушул башталып кетти. 1,5 миң ушундай китепти Баткен обласына бул жактан фонд аркылуу салышкан, Баткенге жеткизген, астында мына видеосу турат. Ошону спонсор болом деп бирөө сөз берип, тилекке каршы китептер басылып, типографиядан чыккандан кийин, Баткенге жеткенден кийин, ал кишинин бир шарттары ылайык финансылык мүмкүнчүлүгү болбой калды. Ошон үчүн сиздерге ушундай сонун шарт, даяр проект, кайрымдуулук проектиси бул ошол жака Баткенге жетип отурду. Ушул китептерди ким жазды жана бул китептер кайсыл жака барат? Биринчиден бул китепти Гапыр Мадаминов деген билесиздер, белгилүү инсан, азыркы замандын залкар агайы, азыркы замандын дүйшөнү, биринчи мугалим болгондой. Ошол агайдын эмгеги канча жылдан бери келаткан сонун китептер. Колумда турган ошол 8 китеп. Ушул 1,5 миң даана Баткенге барып азыркы күндө түштү, ошол жакта турат. 35 Баткендин эң мындай стратегиялык постторундагы, чек арадагы баягы өздөрү мындай живой щит болуп турган айылдарга алып барып берилет. Өзүбүз көзөмөлдөп, ошону видео отчеттурунда сиздерге беребиз, чыгарабыз. 23 айылга бара турган болду. Ошол 2 районго, бул Баткен району, Кадамжай району. Айта кетейин, Баткен Кыштут, Чарбак, Сай, Суу башы, Кара Токой, Бөжөй, Апкан, Төрткүл, Зарташ, Чоң Кара, Чоң Тала, Карабак, Достук, Карабак, Самаркандик, Миңөрүк, Таскы, Паскы Арык, Аксай, Үч Төбө, Көкташ, Миңбулак, Капчыгай, Актатыр, Ортобоз деген айылдар. Билесиздер, ушул жакта баягы Төрт көчө деген бар, баягы суу сактагыч бар, Головной деген жери бар. Ошол жерлерге бул кетмекчи. Ошол жакта балдарыбыз билим алып, ушул Гапыр агайдын сонун китептерин окуп, билим алып, ошол жакта өздөрүнүн мындайча айтканда интеллектуалдык базасын, банкын көтөрмөкчү. Китептерин тааныштыра кетейин. Акыл эс тарбиясы деген китеп, культура интеллектуальный труда деген китеп, андан кийин педагогикалык этюдтар деген китеп, андан кийин ата энелер сиздер үчүн деген китеп. Мына Гапыр Мадаминов, азыр президентибиз Садыр Нуркожоевич өзү белек берип жаткан сүрөт экен китептин аркасында. Кызыма кат деген китеп. Айтор ушул китептер мына ата тарбиясынан башталат билимге сапар. Могу китепти өткөзүүчүлөргө, ата энелер үчүн айттык. Дасторкон четиндеги университет деген китеп. Устаттык өнөрү деген китеп. Айтор сонун китептер. Бул китептер азыркы күндө жетишсиз. Кыргызстан боюнча муну мугалимдер сүйүп, окуучуларына үйрөткөн китептер. Ошого салым кошом дегендер, келиңиздер. Бир китептин баасы 350 сом. Бир мектепке бир комплект китеп кетмекчи. Бул 1,5 миңди 35ке бөлсөк 43 китеп болот экен. 350 сомдон бул 42 китептики 14.700 сом болот. Эгерде сиз жардам берем десеңиз, ушул китептер Баткендеги окуучуларга барсын десеңиздер, бир китептин акчасын которуп койсоңуздар болот. Бул дагы чоң соп болот. Ошол китеп, ошол мектепке канча жыл кызмат кылып, канча бала окуган болсо, сиздерге дагы сообу тийип турмакчы. Бир китептин баасы 350 сом. 1,5 миң китептин баасы жалпы суммасы 525 миң сом керектелет. Азыркы күндө типографиянын астында карызы бар. Ошону жабыш керек. Спонсор бербей калган себептүү. Ошондой эле бир эле мектепке мен жардам берем десеңиздер, ошо 35 мектептин бирөөсүнө бул 15 миң сом болот. Бир мектептин алып бара турган ошол 42-43 китептин баасы. Келиңиздер, бирге мекенибиз үчүн, келечек үчүн, балдар үчүн, биздин чек ара үчүн салым кошолук.